урматтуу кыдырдарыган кыргыз журтчулугу ордолу оштун уюткулуу улуу жүрту кымбаттуу жалпы кыргызстандыктар qaдырлуу меймандар Бүгін кыргызстандыктар үчүн алыс жақында жүргөн мекендештер үчүн улуу күн 31 август кыргыз республикасынын көз карандысыздык күні. Қылымдарды қарытып келген ұлу ғырғыз журтчулугун егемендік күнү менен екінші экинчи бор борбору атыққан сулайман тоосу Ақ Бұра Дариясы менен белгілі олған қадымке улуу жибек жолының бойындағы кереметтүү ош шағарынан құттықтап сыймыктанып тұрам. Барыңыздарды көз карандысыздык майрамы менен чын дилимден түндүгүн күн нұры қызыл жәлігііз, ардайым, Тууіз, басын, ашық, болсын, майрамыз, қызыл желегибиз ар дайым желбиреп жығылбасын, туубуз жыгылбасын асманыбыз ачык жергебизде тынчтык болсун майрамыбыз дагы бир жолу кут болсун эркиндиктин азаттыктын добушун жаңырткан менен қызыл байрагыбыз бири биринен ажырагыс бир бүтүндүктү 30 ғылымдан ашуын тарыхында ата бабаларыбыз дал ушул эркиндикти егемендік үшін қанын төгіп, жанын беріп күрешіп, улуу дөөлөттөрдү құрып, құрып туусун бейік желбиретип тарық парақтарына қырғыз деген атты ташқа тамға басқандай қалтырып қалтырып кетишкен қызыл қызыл туусу менен куп жарашкан егемендік бізге ыйык сезім болып қалыптанып, бұл ыйыктык муундан муунга кан өтіп, бүгүнкү күндө элибиз эркиндикти сүйгөн калыстыкты туу туткан эл экенин эчен ирет далилдеди мына ошол эгемендигибиздин эм белгиси болгон кызыл байрагыбыз ата бабаларыбыздын аманатын келечек муун алдындагы милдеттерибизди ар дайым эскертип каныбызды дүргүтүп көөдөнүбүзгө дем күч берип келет ошондуктан бүгүнкү күндө мекенчилмин деген ар бир кыргызстандык атуул өлкөбүздүн көз карандысыздыгын мамлекетибиздин бүтүндүгүн ел журтубуздун ынтымагын коргоону ыйык милдет деп билиши керек өткөн жылы улустун улуу күнү болгон эгемендүүлүк майрамын ар жылы ар дубанда өткөрүүнү ниет кылып берекелүү чүй боорундагы айтылуу чуңкурчак жайлоосуна туу көтөргөн элек быйыл болсо мындай сыймыктуу иш үч жылдан ашуун тарыхы бар фергана өрөөнү жана жалпы эле борбор азиядагы байыркы шаарлардын катарында турган ордолуу ош шаарында касиеттүү сулайман тоонун астанасында жүз берип олтурат кудай буюрса өлкө биримдигин чыңдоого багытталган бул иш чара аркылуу эгемендигибизди даңктап даңазалоону жакшы салтка мыкты саамалыкка айлантып олтурабыз табият менен таттуу мамиледе жашап келген кыргыз эли насилинде аскар тоолорду эңсейт бейіктікті самайт улуулукка tí таазим кылат ошондуктан кыргыз эли кылымдар бою ала тоосун мекендеп аны көздүн карегиндей сактап келе жатса кээде ала бізді бизди сактап келе жаткандай туюлат бүгүн биз байыркы мезгилдерден азыркы күнүбүзгө чейин мамлекеттин эгемендигин ен тамғасына айланған қызыл туубузду дал ушул улуулукту бийиктикти символдоштурган сулайман тоонун астанасына 60 метрлік бийиктикке көкөлөтүп жатабыз Бір туунун тұғын... бир астына башын біріктірген бірімдікті элибиздин келечегі кең болсын байрағын бийик ынтымағын ынтымағын арттырып өнігігі бет алған қалың жұрт қайланалы. Ардақту ағайын туғандар, біз жалпы ғырғыстандықтар ордолу ош шаары менен ар ауыз. Себебі қапқалу бұл бул шаар сулайман пайғамбар менен искендер Зулқарнайындың аты менен ұламыштардан уламыштардан араб жана перс оқмыштуыларының тарықшыларының эмгектеринде эскерилет аларда ош шаары жөнінді маанилүү тарыхый маданий аскердік, социалдык экономикалык көптөгөн маалыматтар жатат ош шаары улуу жибек жолундагы маанилүү соода жана маданий түйүн катары эчендеген тарыхый доорлорду эске салып турат бул аймак тарыхта түркүн маданияттар жуурулушкан түрдүү цивилизациялардын элементтери кездешкен менен баалуу бүгүнкү күндө да ош облусу өлкөбүздүн өлчөөсүз байлыгы болгон этностор аралык ынтымактын көп түрдүүлүктүн духун чагылдырып турат кудай буюрса ош дубаны кайрадан жаңыланган улуу жибек жолунда тарыхый миссиясын уланта турган күн дагы алыс эмес ош облусу аркылуу өтө турган кытай кыргызстан өзбекстан темир жолун куруу долбооруна үч мамлекеттин башчылары тарабынан кол коюлгандыгын бул темир жол магистралынын канчалык маанилүү экенин жакшы билесиздер урматтуу калайык калк биз кыргыз элир бирде жеңип улуу дөөлөттөрдү куруп кең аймакта ат ойнотуп салтанат куруп бирде жеңилип катуудан казаны калганча кырылып түгөнүп барып кайра түтөгөн элбиз 30 кылымдан ашуун карт тарыхты кырча баскан ата бабаларыбыз өз кезегинде дүйнөлүк цивилизацияга салым кошо алышкан бул тууралуу бүгүнкү күндө айрыкча азыркы интернет желесинде маалымат желдей учуп турган чакта кыргыз эли даңктуу тарыхы бар улуу эл болгону ар тараптан тастыкталып баратканына күбө болуудабыз демек сыймыктангыдай жана сабак алгыдай бай тарыхыбыз бар албетте бул ата бабалардын улуу муундун эмгеги ал эми ошол алмусдактан бери келаткан кыргыз тарыхынын бир бөлүгү бүгүнкү күндө да өз орду өз салмагы бар оштун тарых таржымалы қадымке, қуат кубат ажи ажы алым құл аталық, алымбек датқа, мусулманкул миңбашы нүзүп бий датқа датка полот хан жана башка тарыхый инсандардың аттары менен тыгыз айкөл манас атабыз барсбек бабабыздан бер, берке ата бабаларыбыздын ысымдарының катарын улаган аттар аталған аталарыбыз мына бүгін біз үшін кейінгі ұрпақтар үшін маңдай жарыла мына бүгүн қуану менен белгилеп жаткан эгемендигибизге түздөн түз таасир этишкени кашкайган чындык биз үчүн бул чоң сыймык кыргыз элинин тарыхында изи өчпөй аты кылымдарга даңкталып кала турган чыгаан инсандарыбыздын учу ошону менен токтоп калган жок түптүү эл экенбиз өткөн кылымдын башында бүгүнкү мамлекеттүүлүгүбүздүн пайдубалын түптөгөн иманалы айдарбеков жусуп абдрахманов абдыкерим сыдыков ишеналы арабаев Абдықадыр орозбеков баялы исакеев Қасым тыныстанов Төреқұл айтматов алардан Берке, исхак раззаков турдакун усубалиев жана аталарыбыз кыргыз элинин тарыхында тағдыр чечер бұрылыштарды жасап тарых жаратышкан кыргыз байрағын алғала, алғала туға, кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөп өнүктүрүүгө өмүрлөрүн арнашкан урматтуу мекендештер алыс жақында жүрген жүртташтар, бүгін элибиз кубана турган дагы бир жакшы жаңылыкты жарсала кетейін. кетейин кыргыз мамлекетинин көз майрамын майрамынын урматына жогоруда аталған асыл инсандардың жолын улаган көрүнүктүү мамлекеттик саясий ишмер аталарыбыз насирдин исанов менен абды сүйөркуловка кыргыз республикасынын баатыры деген жогорку наамды ұйғару боюнча чечим кабыл алдым бул эки ысымды билбеген укпаган алардын эл жер жасап кеткен эмгектеринен бол болбогон кыргыз болбосо керек Атыгүл бұл эки ысым коңшу мамлекеттер менен кошо ошол кездеги союздаш республикалардын баарына маалым болған. ар бир муундун ичинен элдин жүзүн тагдырын болмушун аныктай турган жаркын келечекке багыттай турган атуулдар чыгат экен мен бул агаларды кыргыз элинин тарыхында тагдыр чечүүчү саясий мезгилдерде өлкөнү өнүктүрүү жолунда көрүнүктүү из калтырган инсандардын катарын толуктап турат деп ишенимдүү айта аламын урматтуу мекендештер уучубуз куру эмес экен улуу элдин урпактары экенибизди ушундай адамдар тастыктап келет башкача айтканда жаратман ел экенибизди ак эмгеги асыл нарк дөөлөттөрдү жаратуу менен далилдеп берген баатырларыбыздын иши уланууда эмки маселе урматтуу замандаштар бізде биздин муундун өкүлдөрүндө ар бир муундун өз миссиясы атқара турган оз болот андан улам тарых биздин муундан эмнени күтөт кыргыз тарыхына кандай салым кошобуз өткөндүн өт эмнесин чандықта жаңыдан да, эмнени таптык кай багытта кантип кейінкі кийинки тарыхты кандай жаратабыз кийинки муунга эмне таштай алабыз мына ушундай тариздеги омоктуу соболдор баарыбызды ойлонтууга тийиш баарыбыз акыл калчап терең ойлонуп олуттуу мамиле кыла турган оз ушул азыр эми өлкөдө күрдөөлдүү иштер жүрүп жаркын келечекке жасаган кадамдарыбызга азын оолак токтоло кетейин бүгүнкү күндө рухий жардылыктан арылып билимге умтулган жаштарыбыз мамлекет мага эмне кылып берет дебей мен мамлекетиме эмне кыла алдым деген көз караштарды жарандарыбыз эчендеген кылымдарды башынан өткөргөн элибиз ушул күнгө нарк насили менен жеткенин аңдап түшүнүп өзөгүн издеп рухий дөөлөттөрдү даңазалаган эр азаматтарыбыз тарыхы тереңде жаткан элдин тамыры кенен жайылсын деген жаратман замандаштарыбыздын саны өсүүдө алакандай эл аталып башка чукак журт элек мындай мынакей жети миллионду калк болдук кудайга шүгүрчүлүк дешибиз керек кыргыз жети санына өзгөчө маани берген төлгө тартып жакшылыкка жоруган элибиз бөөдө кырсыктан сырткары болуп көбөйүп өсө берсин 7 миллион калкыбыз 70 миллионго жетсин көбөйгөн сайын элибиздин аң сезими өзгөрүп мамлекет жасап берет деп олтура бербестен өз киндигибизди өзүбүз кескенге үйрөндүк мамлекет бола албайсыңар дегендер менен өчөгүшө мүдөөсү бекем улуттар менен атаандаша жашаганды үйрөнө баштадык эң ириде өлкө коопсуздугу турат эмеспи ааламдашуу доорунда күч үстөмдүк кылып турган мезгилде аскердик күч кубатыбызды арттырып коргонуу мүнөзүндөгү мамлекеттин аскер коопсуздугун камсыздоого багыт алган аскердик доктринаны кабыл алдык жогоруда белгилеп өткөнүмдөй кытай кыргызстан өзбекстан темир жолун курууга белсенип мамлекетибиздин дүйнө жүзүнө кулачын жайюуга жол ачылып отурат жол демекчи мамлекеттин экономикасынын күрөө тамырына айланган жол тармагындагы реформалар башталды жол курууга техника жок деп шылтоолобой жети жүзгө жакын жол куруучу техникаларды сатып алууну мерчемдеп алардын эки жүз алтымыш беши сатылып алынып азыр жер жерлерде кызуу иштеп жаткан чагы жол менен кошо жарандык коргонуу тармагы дагы күчөтүлүп өзгөчө кырдаалдар министрлигине тик учактар куткаруучу техникалар алынды ал эми баардыгы электр кубатына көз каранды болгон маалда бүгүнкү күндө ири гэстердин агрегаттары реконструкцияланып ондогон чакан гэс күн шамал электр станциялары курулуп жатканына жамы журтубуз күбө ошону менен катар кыргызстандын жүрөгүнө айланган баткен облусуна миллиарддаган каражаттар каралып айылдарды калыбына келтирүүгө жаңы үйлөрдү социалдык объектилерди курууга элдин жашоо шартын оңдоого жумшалып жатат таалим тарбия билим беру тармағында бала жаңы мектептердің курулушу эки жылдан бері жигердүү жүріп, Республикадағы мектеп көйгөйі четінен чечіліп келет мындан сыртқары қызмат адамдарын ротациялоо үйін натыйжасын беріп жатқан үчін, жер жерлерді қызматтығы үйлер құрылып қолдонуға берілуді. Аймақтардағы аэропорттордун өлкө бул долбоор эл үчүн жеңилдетилген социалдык долбоор болот мына ушул сыяктуу иш аракеттерден улам эл аралык институттар тарабынан жүргүзүлгөн мониторингдердин негизинде кыргызстан туруктуу өнүгүү жолуна түшкөн мамлекеттердин катарына кошулду урматтуу кыргызстандыктар жогоруда тизмектелген ири долбоорлорду ишке ашыруу менен көздөгөн максатыбызга жетебиз элибиздин мүдөөсүн орундатабыз Бір аз убакыттан кейін, кыргызстандын жетишкендиктери менен сыймыктанчу учур келет андай заманды жарату өнүккөн өлкө куруу біздің колубузда Себебі, бізде бардық мүмкінчіліктер бар Өлкөдегі ел ішіндегі мындай артықшылықтарды қолдон чығарбай туура пайдаланып тарық жаратып қалуы улам боло бербей турган тарыхый шанс шансты кетирбейли тарых жараталы біз сөзсүз жарата алабыз өлкөнүн жаратылыш ресурстары адам ресурстарын туура сарамжал астейдил колдонуп аталардан бізге қалған эгемендүү кыргызстанды өркүндөтүп өстүрүп кийинки муунга өткөрүп берели дагы бир жолу эгемендик майрамыңыздар менен чын дилимден